Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар! Амансыздарбы? Манас шаары бойлоп, буюрса, ыйык орозо айынын урматына жардаманын баардык түрлөрүн бекер кылып беребиз. Андыктан чалып байланышсаңыздар болот. Москва бойлоп баардык жардамаларга 50% арзандатуу. Мекендештер, бүгүнкү үй мынакей Манас шаары Ынтымактан, Полот ата, айтылуу Полот ата чайкана, азыркы садиктин арт тарабындагы көчөнүн экинчи үй сатууга чыгып калды, мекендештер. Документтери так үчүн сиздерге чагылдырып тартып атабыз. Адрестерди толугураак айтып коеюн. Жаңы түшкөн базарга, түшүп аткан базарга болжолдуу 1 километр нарак берагы жакын болуп калат. Эми бул жерлер баалар нарак берак болду, билесиздер. Эми бул жери под бизнес алып деле чоң склад салып, арендага берип, ошондой иштетсеңиздер болот. Аябай жери дагы чоң экен да, 12 соток болуп калат, мекендештер. Көрүп атканыңардай, үй 12ге 11 форматында салыныптыр. Үстү тиникеден дегендей, хам кыштан урулган чесме поезддар менен аябай жакшы кылып, өзгөчө мындай балкон сыяктууларды чыгарып, аябай жакшы кылып өзүбүзгө салдык элек. Эми мынтип мындай сатууга туура келип калды дейт мекендештер. Кааласаңар, сыртында тандыры бар экен, ичинде деле душтары, туалеттери бар экен, сыртта деле туалети бар экен да, аябай кең экен. Септикти деле экөөнү кылыптыр. Кухнядан чыккан сыркынды сууларга өзүнчө, душтук туалеттикини өзүнчө коюптур. Эми үйдүн ичинен маалымат бере турган болсок, киргенде чоң холл бар. Паровой отопление, баардык үйдү ысыта турган ошондой система менен үй жылыйт экен дегендей. Киргендеги оңдогу үйдү көрүп атасыздар, аябай чоң, яркий экен, көрүп атканыңардай. Мына ремонту деле орто экен да. Анан экинчи комнатты көрсөңүздөр, мына балкондору чыгып, аябай сонун экен, көрүп атканыңардай. Үчүнчү комнаты деле аябай чоң, көргөнүңөрдөй. Эми киргендеги солдогу бул акыркы кухня, ошол жерди негизи чоңойтуп койгом дейт, көрүп атканыңардай, аябай чоң экен да кухнясы. Анан кухня гарнитурду дейт, эми ошол алган адамга бизден белек, хадия дейт да, мекендештер, ала бересиздер. Анан кухня тараптан наркы сырт тарапка чыксаңыздар деле боло берет, мекендештер, мына наркы огород жаккачы. Анан кухня тараптан душ менен туалетке дагы киргенге болот экен. Көргөнүңөрдөй, ошол лестницадан түшкөндө эле ошол паровой отоплениянын жаккан жери бар экен, көргөнүңөрдөй. Сырттан портерди, көмүр сөмүрдү түшүрүп эле сразу жакканга болот демекчи. Үйдүн ички проекти ушундай, мекендештер. Анан кийин үйдүн артынан дагы портер сортер киргенге ушундай чакан калиткалар бар экен. Үйгө негизи эки ушул негизги эки дарбаза менен киргенге болот экен. Ошол, ишиңиздерге ийгилик! Менин оюмча, толук эле маалыматты бердим окшойт. Наркы тарабы кең дегендей, эки документ, эми 12 соток да. Эми көбүнесе эсе бул жактарда 6 сотуктан негизичи алып, под бизнес алып иштетсеңиздер болот. Баасы эми кызык болуп атабы, 200 000 доллар деп атат. Алмаштыруу жолдору бар, бийигирээк, эми жети орундуу жол тандабас, жарым жол тандабастар болсо жакшы болот дейт. 2020дан жогору Сорентого кызыгып калыптыр агабызчы. Байланышса болот дейт, туугандар. Ошол, ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубагыла. Кызыл китеп, полный документтери так, снос пносу жок, өзүңүздөр деле тактап жана кыласыздар. Эми ары каккан шаарды ары каккан ушундай айылский вариантыраак жер экен да. Мага негизи жакты, бирок центрге жакын да, главный жолго эки эле көчө берет экен да, аябай жакшы. Анан ону көрүп атасыз, трансформатор, жакындатып көргөзгүн, досум. Ошол жерден ар бир жарым саат сайын ошол жерден жанагы автобустар шаарга каттайт негизи бул жерлердечи. Суу, свет эми бул жерде бар дегендей. Подвалы бар экен жанагы холл менен, анан кухнянын түбүнө чоң кылып подвал кылып коюптур, адамдын башы тийбейт да, кеңири складка тарып колдонсоңуздар деле боло берет. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубагыла, аманчылык болсун, көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөгө кирди чыкты кызматтары керек болгон болсо, биз сиздерге Абдышүкүр агабызды сунуштап кетмекчибиз. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сиана унаалары менен катташат. Жамаатында стажы жогору айдоочулар экен, андыктан кайрылсаңыздар болот. Жолго жардам беришет. Агаларыбыз Волгоградский проспекттен чыгышат экен. Абдышүкүр кирди чыкты, кайрылсаңыздар болот.